Бул үч бөлмөлүү батир мага аябай жакты. Сиздерге дагы жагат деген ойдомун. Амансыздарбы ардактуу тез кабардын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге дал ушул берүүбүздө Ош шаарынан Нуркелди курулуш компаниясы биринчилерден болуп салган салкынтөр турак жайынын Д блогунан сатылуучу 12-чи кабаттан өзгөчө стилде, өзгөчө ремонт болгон ошол 3 бөлмөлүү батирди тартып көрсөтүүдөбүз. Жалпы аянты 96 метр квадрат. Эгерде кимде ким бийиктикте жашаганды кааласа, видеону аягына чейин күзөтүңүздөр. Ээсинин берген аманат маалыматтарын сиздерге так жана туура жеткиргенге аракет кылайын. Видеону күзөтүп барыңыздар, мен сиздерге алгач көчө тараптан даректерин көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү улантабыз достор. Жүрүңүздөр. Урматтуу достор, мен азыр Оштогу Таатандан бери Юга Восток тарапка бара турган негизги трассанын боюнда ийме чийме жеринде турам. Маңдайымда Карл Маркс мектеби, ушул Ташкент көчөсүндө бурулуп, түз барып, оңго бурулсаңыздар, тетиги имараттын алдында жолугушабыз достор. Келе жатасыздарбы? Түз эле келе бериңиздер, бул жерде курулуш иштери жүрүп жатат. Нуркелди курулуш компаниясынын салкынтөр турак жайы. Сиздер ошол жерден кирип барасыздар дагы, тетиги жерден солго бурулсаңыздар, даректерин ошол жерде ысык-ысык түшүндүрөм достор. Дал ушул жерден келесиздер, келесиздер дагы солго бурулуп, дал ушул Д блокко бурулуп, ушул жерден 12-чи кабатка чыгып барабыз. Ошол жактан көрүшкөнчө достор. Мынакей урматтуу достор, Д блоктон жогору көтөрүлүп чыктык. Дал ушул тепкич аркылуу чыксаңыздар дагы болот, бирок лифт иштейт достор. Чыгасыздар, бул жерде бурчта 2 лифт буйруса, ушул жердеги жашоочуларга кызмат көрсөтмөкчү. Андан түз эле ушул 104-чү номердеги кара түстөгү брондолгон бышык бекем эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бисмиллахир рахманир рахим. Куттуу ак өргө дейбизби? Куттуу батир дейбизби? Сиздерге насип кылсын. Баардыгыбызга насип кылсын ушундай үйлөр. Мен анда маалымат берүүнү баштадым. Оң тараптан баштай берейин. Кирген жеримден нахаду уруп кете берейин. Кандай дейсиздер? Мына ушул кире бериш жери холл деп койсок дагы болот достор, анткени кенен экен коридор. Ар бир эшикти каккылап ачып сиздерге ички ремонтторун көрсөтөйүн. Кана жүрүңүздөр. Караңыздар, бул жерде ремонт укмуш эми. Апапакай аппак болгон дал ушундай бышык сапаттуу эшиктерди ачып кирүүдөбүз. Бул жаш балдар уктоочу бөлмө. Өзгөчө дегеним жашыл фон, жашыл түстө боелгон дубалдар. Көзгө жагымдуу достор. Бул детский комната, классикалык ремонтто болгон люстраларды көрдүңүздөр. Гипсокартон негизинде ар кандай формаларга келтирилген потолок. Анан бул жагы буйруса Ош шаарынын түндүк чыгыш, түндүк батыш тараптарын ушул жерден тамаша кылсаңыздар болот. Кооздуктарын караңыздар, Сулайман тоону караңыздар. Ой-бой. Жаңы жылда салют атканда барбы? Жаман тамаша кылат экенсиздер да. Мына ушундай урматтуу достор, бул жагы унадырга кеткен тарап. Жашыл бак, дарыя, Ак Бура дарыясынын бир бөлүгү ушул жерден агып өтөт. Салкындыгы салкын, тазалыгы таза, суунун тынч жайдан орун алган. Пластик каражаттарынан терезелер үч көздүү болуп бекемделген, орнотулган. Бул жерде жылуулуктун түтүкчөлөрү киргизилген. Асты мына ушундай ламинант жакшы бекем сапаттууларын колдонгон. Андан чыгып бул эшикти ачып кире турган болсок, ата энелер уктоочу бөлмө. Бул дагы өзгөчө түс менен боелгон дубалдары, классикалык мына ушундай рамкаларга алынып жасалгаланган. Дал ошол детский комнатада эмнени көрсөңүздөр, бул бөлмөдө дагы дал ошондой болгону. Мына ушул чырактар, лампалар өзгөчөлөнгөн, натижный потолок болгон, люстра илинип турат. Точкалардагы кымбат баалуу жанагындай эптемей эмес, сопсонун качествосу, сапаты тарабынан алдыга ат салдырбайт. Бардыгы жакшы достор. Дал ушундой бул жакты тамаша кыласыздар. Эми бул жерде дагы бир эшик бар. Заман талабына ылайык бул жерде ушу душту жуунуучу бөлмөнү ушул тарапка уюштурулган достор. Караңыздар, кафелденген жакшы. Эми дагы бир нерсени айтып өтөйүн. Бул жерде мунону бассаңыз, азыр жандыр эле экен да нар жакта. Душту көрсөтөм достор сиздерге. Кечиресиздер. Бирок көрдүңүздөрбү, сапаттуу сонун жасалгаланган. Ана кийинки гүлдү караңыздар жанып турушуна. Жалбырак, жалбырак экен. Бул кладовка, буюм тайым
Көрпө төшөгүңүздөрдү ушул жака керектүү буюмдарды сактай бересиздер, атайын кладовка уюштурулган. А бул жагы болсо жалпы жуунучу бөлмө, күзгү раковинасы менен мынакей суу чыгып турат. Жанып өчүрүп өзүңүздөр каалагандай түстүгө жарыкка койдуруп алсаңыздар болот, ысытсаңыздар болот, саат койсоңуздар болот. Мына саатты көрүп турасыздар, бул жуунучу кабина мынакей. Эми ажаткана менен душ бир экен, арестон бар. Эми бая көрсөтөйүн дегеним ушул жерден бүт баардыгы сапаттуу. Мынуну караңыздар, жанат, градусун көрсөтүп турат достор. А муну мындай кылсаңыздар баардыгы иштейт достор, иштеп турат. Эми мындан иштетип көрөлү, азыр суу баардыгы иштебейт экен бирденеге, өчкөө дейин. Эми кыскасын айтканда градусниктин аркы берки ушул жерден управление болот достор. Бүт баардыгы сонун 5-6 түрдө жуунсаңыздар болот, кыскасы жыргап. Андан кийинки бул эшикти ачып кире турган болсок, баардыгыңыздар байкап калдыңыздар окшойт, бул ашканасы. Ашканасындагы кенен бул жагы даяр уже, жанагы эмиректерге заказ берип өзүңүздөр каалагандай типте жасап алсаңыздар болот. Суу түтүкчөлөрү чыккан, раковинанын түтүкчөлөрү канализацияга уланган, точкалар тартылуу, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баардык тарабы бул жагы уже шалтактап кала турган болсо, арчып жууп тазалай турганга даяр достор. Газ эсептегичи келген. Мына точкалар өтө сонун, баардык жерлерине жайгаштырылган. Софиттер жан турат, люстра чекчегип турушун караңыздар. Анан бул жагы караңыздар, двор жак, айлананы ушул жерден көз чаптырасыздар. Бул дагы курулуп келе жатат. Кыскасын айтканда жакынкы жылдар аралыгында же ушул жылдын аягында бүтөт буюрса. Эми метр квадратын айттым жалпы, бөлмөлөрүн өзүңүздөр болжолдоп айта бересиздер, көрө бересиздер. Узун туурасын 6 же 7ге жакын, бул жагы 180 чыгып калат, 3.5 дегендей. Эми залды көрсөтөйүн. Зал конок бөлмөсү, бул дагы мындай адамдын көзүн чарчатпаган башкача түстөгү дубалдарды боёптур. Люстранын корозу илинип турат бул жерде. Мына лампалар дагы өзгөчө, коноктордун көңүлүн бура турган. Бул жерге телевизорду орнотосуздар, диван креслолорду, стол стулдарды жайгаштырсаңыздар дагы болот. Бийиктикте жашаган кандай керемет, жаккан адамдарга жакшы жагат. Бийиктикте бийик максаттарды кыялданасың. Кофени демдеп алып ушул жерден бизнес пландарды түзсөң болот, өзгөчө ойлор келет да. Ылдый дагы майда майда кумурскадай болуп көрүнүп турган мына жаш балдардын ойногонун, ызылдаганын угуп эс аласың. Көп сүйлөбөйүн, баасын айтайын. Баасы 85 000 доллар экен, 96 метр квадрат. Андыктан жандансыздар, сиздерге насип кылсын. Варианттары 10 000 долларга жакын, 10 000 долларга жакын 2-3 унаңыздар болсо сунуштай бересиздер. Алмашуу жолдору ошолор гана, жылы жаңы автоунааларга алмаштырылат. Андыктан чамдаңыздар. Анан бул жерде күзгүнүн орду каралган, заказ берилген, аны орнотуп берет буюрса, сиздер болгону кирип эле жашай бересиздер. Көрпө төшөк, идиш аягыңыздарды алып келесиздер, болду. Бул жер топли пол болгондугун айтып коеюн. Счетчиги управление кылуучу жери ушул жерде жайгашкан, евромонтаж болгон. Сиздерге жактыбы? Алыңыздар, жашаңыздар, жыргаңыздар. Ар бирибизде ушундай үйлөр болсун, тапкан адал мээнет бешенеттер менен тапкан каражаттарыбыз жалаң гана жакшылыктарга буйрый берсин. Той аштар болсун, өнүбөсүңүздөр. Тех паспорттор берилген, Нуркелди курулуш компаниясын өзүңүздөр жакшы билесиздер. 1 жылда 2 жылда курулуштарын баштап, ээлерине тех паспортунан бери тапшырып сүйүнтүп жаткан учуру. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык, сиздерге насип кылсын. Алыңыздар.